Амансыздарбы, жаштуңуздарга кутмандап, бүгүн биз сиздерге өзгөчө бир салаттын рецептин сунуштайбыз. Ал үчүн бизге Лазер чайканасынын баш аштоочусу Бахрам Рахимов жардам берет. Саламатсыздарбы. Айтыңызчы, бүгүнкү салатка кайсы азыктар керек деле жана ошондой эле бул салаттын аталышы кандай? Биздин салатка бүгүнкү топ бере турган салат фирменный салат болот. Салат жапырактары кетет. Малдын тили, сладкий перец, болгарский, помидор, сыр кетет, арахивый соус. Жаңгак соусу жана майонез кетет. Келиңиз анда эмнеден баштайлы биринчи? Сиз помидорду тургап, мага жардам берип турасыз, мен тилди тургайм. Майдалап туурап, помидорду ошондой эле салат жалбыракчаларын салып алдык. Эми эмне кылабыз? Эми соустарды куябыз. Силерге дагы жасасаңыздар, силерге дагы жарат деген ойдобуз. Тамагыңыздар даамдуу болсун. Тамагыңыздар даамдуу болсун.